Салам алейкум. Бул Ош шаары, Мегаком тушунда, жан башында ушундай казино ачылыптыр. Мына бүт кыргыздын балдары мынантип баштарын жерге салат, видеого тартсамчы. Мына только башка мамлекеттин жарандары ойнобойт дейт эле. Бул жерде Кыргызстан жарандары эле ойноп эле пулдарын уткуруп атпайбы. Сиз канча уткурдуңуз? Атыңызды айтпай эле коеюн. Жок, примерно канча уткурдуңуз, ака? Мына сиз тартпай атам, не 10 000 доллар. А? 10 000 доллар. Мына 10 000 доллар уткуруптур, э. Бунун бала чакасы бар, ата энеси бар. Мына ким чара көрөт? Сен канча акча уткурдуң бүгүн? Жок, сенин атың айт. 130 000 сом акча уткуруптур. Ким эми булардын акчасын ким берет? Ким кайтарып берет? Жөн эле Ринго Трейд деп ачып алыптыр. Мына жакта качат тириктер мынантип. Жөн эле вип кылып алыштыр. Ачты, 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 сени тартпайм, кач. Эмне култайсың? Ушундан көрө жакшынан эрге тийип, жакшынан тиричилик кылбайсыңарбы? Ушинтип иштегенден көрө. Мынакей, комна жөн эле евро кылып алыптыр, э. Мынаны ким жабат эми, мыналарды? Долларларды мынандай, охо. Жабыш керек мыналардычы. Булар мыйзамдуу, мыйзамсыз экенин билбедим го. Бирок мен укканым, Кыргызстандардын жарандары вообще кирбейт, ойнолбойт. Башка мамлекеттин жарандары дейт. Мына таптаза эле кыпкыргыз отурат да мыначы. Бөлүшүп койгула ушуну. Бөлүшүү жерлерге.